بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах табарак ва таала чексиз мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттардан кийин, Аллах таала бүгүнкү берекелүү улуу күнүңөрдү пайдалуу жана жемиштүү кылган болсун. Кандай жакшы ниеттер менен сабак алам деп келген болсоңуздар, Аллах табарак ва таала ошол ниетиңиздерге жараша эселеп сооптор берген болсун. Биздин мажлисибиз бул мажлисил илм, илимдин мажлиси. Биз бул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүн, аалымдардын чечмелерин, ушул нерселер сүйлөнөт. Аллах табарак ва тааланын динин, шариятын үйрөнөм деп күн суугуна карабай ушул жерге келгениңиздер, бул силердин жүрөгүңүздөрдөгү ыйманыңардын күчү. Аллах таалам силерден ыраазы болгон болсун. Бул мажлистерди мажалиси зикр, аалымдар илим мажлистерин, шарият окулган жерлерди зикир мажлиси, зикир, Аллах тааланы зикир кылуу дейт. Бул жерде биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды зикир кылабыз, Аллах тааланы зикир кылабыз. Бул отуруштарга Аллах тааланын рахматы түшөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн китептеринде, хадистеринде ушундай деп айтат: кайсы бир жерде менин үммөтүм чогулуп, Аллах тааланы эстеп, шарият илимин окуп отурган болсо, ал жерге Аллахтын рахматы түшөт жана ал жерди периштелер ороп алат дейт. Бул жер берекелүү жер. Ушул жерде отуруп өткөргөн убактыңарга кыяматта жооп бермейсиңер. Эгер үйдө болсоң, телевизор көрсөң же телефон чуксаң же башка бир сөз сүйлөнсөң, ал убактың үчүн кыяматта жооп бересиң. Себеби ар бир минутабызга Аллахтын астында жооп беребиз. Ал эми илим мажлисине келип, ушул жерде кыйналып, бутуңар ооруп отурганыңар, бул бейиштеги даража, иншалла. Аллах табарака ва таала бул убакыттан сураган, балки бул убакытка, өткөргөн убакытка эселеп сооптор жазат. Аллах таалам баардыгыбызга туура илим алууну насип кылсын жана туура жолдон адаштырбасын. Илим деген нерсе ушундай улуу нерсе. Аалымдарыбыз илимди ырыскы дейт. Ырыскы, баягы билебиз го, бир адам иштейт, акча табат, өзүнүн иштеген убактысына, кыйналганына карап акча таппайт. Аллах таала ошого пешенесине жазган ырыскысына жараша ырыскы табат. Илим ырыскы деп, муну Чубак устаз көп айтат эле. Илим бул ырыскы. Баардык адамдар илим талап кылат, бирок ошолордун арасынан илим менен пайдалангандар азыраак болот. Аллах таалам ушу ырыскыбызды кең кылган болсун, баарыбыз ушу пайгамбарыбыздын илиминен пайдаланып, Аллах насип эткен болсун. Өткөнкү сабакта келбей калдым, кечирим сурайм. Себеби ден соолукка байланыштуу, жаңы кар жаап, ушундай суук болгондугуна байланыштуу бир аз ден соолугубуз жакшы болбой келбей калдык. Көптөгөн адамдар кат жазып, чалып, сабак болобу деп сурап калышты. Ушул жерден дагы бир кайрылуу айтып коеюн. Илим алам деп кызыкканыңарга Аллах ыраазы болсун силерден. Бирок ушул кичине тартипке, анан жанагындай маалыматка кичине көңүл буруп коелу, иншалла. Ошол убактыбыз бекерге кетип калбасын. Себеби Насаат медиа, Аллах ыраазы болсун, улан таксыр башында турган биякта жигиттер сабак болобу жарыя кылышат. Насаат медианы карап тургула, жарыя чыктыбы, иншалла сабак болот. Ал жактан жарыя чыгып, ооруп калган болсок, бир ишибиз чыгып калса, сабак болбой калат. Ошого карап, убактыңыздарды кетирбестен, ушул маалыматтарга карап, анан сабакка келсеңиздер, иншалла жакшы болот. Анан менин өзүмдүн баракчамда дагы ошо Олжобай Алимбеков деп азыр сабактарыбыз тынбай ошол жактан чыгып атат, тынбай YouTube каналыбызга жакындан баштап түшүп баштайт. Азыр бизге Казакстандан, Кореядан кат жазып атышат, машалла, Россиядан. Ошол сабактарды бизге тартиптеп коюп бергиле, биз сабактарды угуп, кээ бирлерин таппай калып атабыз деп, иншалла эми. Тартиптелип, сабактар түшүп баштайт, Кудайым буюрса. Акырын акырындан өзүбүзгө келип атабыз, иншалла. Кудай Таалам берекесин берген болсун. Өткөнкү сабагыбызда бабу хуббур расул минал иман саллаллаху алейхи вассалам, ошондон бир хадисти окуган элек. Ал хадис Абу Хурайра радиаллаху анхунун хадиси эле. Бул таксырым жок го, эмне болду? Телефон коюп койсо. Врач, уролог беле, ким эле? Усман таксыр. Абу Хурайра радиаллаху анхунун хадисин окуган элек. Бабун хуббур расули саллаллаху алейхи вассалам минал иман. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды жакшы көрүү, аны сүйүү имандан деди. Аллах табарака ва таала пайгамбардын атын өзүнүн атынын жанына койду. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах. Аллах Таала ушул келименин жанына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын атын коюп, ушуну тастыктап, пайгамбар экендигин бекемдебесең, мага ишенсең дагы сенин иманың кабыл алынбайт. Ошон үчүн бул жерде имам Бухари рахматуллахи алейхи хуббур расул, жөн эле менин пайгамбарым Мухаммад алейхиссалам, мен ошонун аркасынан ээрчиймин, пайгамбарың ким десем, Мухаммад алейхиссалам деп айтууда эмес, балки хуббур расул, пайгамбарды сүйүү, пайгамбарды жакшы көрүү. Ал хуб бул сени менен Аллахтын ортосундагы белгисиз нерсе. Кээде биз бир нерсени жакшы көргөндө малды жакшы көрөбүз, үйдү жакшы көрөбүз, аялды жакшы көрөбүз. Ал эми пайгамбарды сүйүү бул сенин ыйманың. Бейишке киресиңби, кирбейсиңби, пайгамбарды сүйүүңдө турат. Ошон үчүн имам Бухари рахматуллахи алейхи бул жерге бапты пайгамбарды сүйүү ыймандан деп бап койду. Андан кийин Абу Хурайра радиаллаху анхунун хадисин бизге баяндады. Бүгүнкү хадисибизде экинчи, 15-хадис. Бул хадисти имам Бухари рахматуллахи алейхи өзүнүн устазынан риваят кылып айтат. قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن علي عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم حاء. وحدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Өткөнкү Абу Хурайра радиаллаху анхунун хадисине караганда бир аз мааниси өзгөчөрөөк жана ага анча мынча кошумча бар. Ошон үчүн ар бир хадисти өзүнчө хадис деп, ар бир хадисти эми эгерде бул эки хадис кээ бир жеринде окшош болгон болсо, имам Бухари рахматуллахи алейхи аны баяндабай эле башка хадисти баяндай берет эле. Окшош болсо дагы ичинде бир сөзү же бир калимасы, бир же бир ишарасы башкачараак болсо, ал өзүнчө хадис деп эсептелинет. Ошон үчүн имам Бухари рахматуллахи алейхи бул хадисти бу жерге баяндап алып келди. Бул хадисти бизге риваят кылган адамдардын өмүр баянына бир аз токтолобуз. Эмне себептен жана окуп атканымда кала Расулу саллаллаху алейхи вассалам деп, анан кайра кала Наби саллаллаху алейхи вассалам деп оңдодум? Себеби китепте кала Наби саллаллаху алейхи вассалам деп турат. Экөөнүн мааниси бир эле. Пайгамбар айтты, элчи айтты, Наби, Расул бир эле, бир аз айырма бар. Бирок аалымдар, мухаддистер, фукахалар ошол сахаба кала Наби десе, кала Наби деп айткан. Кала Расул десе, кала Расул деп айткан. Себеби ушунчалык аманатка бекем болгон экен мурдагы аалымдар. Сахаба кала Наби дедиби, Андан кийинки эле «Кала Наби» деп риwayat кылган. «Кала Расул» дедиби, «Кала Расул» деп риwayat кылган. Экөөнүн мааниси бир эле, пайгамбарыбыз максат кылынып атат. Бирок аманат ушунчалык экен, аманат ушунчалык экен. Биздин устазыбыз шейх Мухаммад Аввама, Аллах Таалам өмүрүн узун кылган болсун, азыр 80ге жакын, 80ден да өтүп калды. Хадис илиминде, фикх илиминде анын кылган кызматын анча мынча инсан кыла албайт. Ушунчалык күчтүү кызмат кылды. Кызматынын арасында ханафи мазхабка кылган кызматы төө көтөрдү. Анын эмгектеринен адамдар иманга келип, адамдар туура жолду таап алды. Ошо устазыбыз шейх Мухаммад Аввама китебинде ушинтип айтат: бизде азыр ушундай бир абал жаралып калды, ушундай болуп калды биздин замандагы адамдар. Заман бузулду десем, өткөндө бирөө жазыптыр: «Заман бузулган жок, элдер бузулду». Туура, элдер бузулду, заман бузулбайт. Заман деген убакыт. Эми биз тажаавузан заман бузулду, машина бузулду дейбиз, машина бузулган жок, баллон жарылды мисалы же мотору сынды дегенде, анча мынча нерселерге эмне бир аз катып албайбыз. Заман бузулду десе, адам бузулду деп айтыш керек деп оңдоп атышат, Аллах ыраазы болсун. Эми ушундай болду, адамдардын акыбалы ушундай болуп калды дейт шейх Мухаммад Аввам. Бир хадисти айтып, «Кама кала Наби саллаллаху алейхи вассалам» деп коет. Ал деген нерсе, бир хадисти айтат дагы, ушу аркасынан өзү ошол хадиске тагыраак болбогондуктан, пайгамбарыбыз айткандай деп аркасынан баяндап. Ушул нерсени шейх Мухаммад Аввама айыптаган: сен пайгамбарыбыздын хадисин айтып атасыңбы, анда так кылып айт, пайгамбарыбыздын хадисин пайгамбардын хадисиндей айт, сен өзүңдүн сөзүң менен айтпа дейт. Эми биз арабчасын айтканда ошондой, ал эми кыргызчасын айтканда биз мааниси менен айта беребиз, себеби хадистерди мааниси менен риwayat кылуу дурус. Эми жанагы «кала Наби», «кала Расул» экөө мааниси эле бир эле, бирок пайгамбарыбыздын хадисин айтып атканда бир аз көңүл бургула дейт. Бул хадисти бизге риwayat кылган Якуб ибн Ибрахим деген биринчи адам. Якуб ибн Ибрахим бул имам Бухари рахматуллахи алейхинин устаздарынан. Бул кишинин аты Якуб ибн Ибрахим ибн Касир ал Адави, башкалар Абди деп да айтат экен. Ат баласынын аты Юсуф, Абу Юсуф ад Давракий деген устаз болгон. Бул кишинин мартабасы сикатун хафизун, экинчи мартабадагы аалым, башкача айтканда, сөзү кынтыксыз кабыл алынат. Биринчи мартабада сахабалар, экинчи мартабада сикатун хафизун. Эгер бир сөзгө сика деп адамдарга мүнөздөмө берилсе, аны бекемдеп келинген болсо, ал нерсени экинчи даражадагы аалым дейбиз, экинчи мартабадагы сикатун хафизун, 10-табакадан. Эмне себептен 10-табакадан дейбиз? Себеби ушул кайсы заманда жашаганын билсек, анын даражасын, анын айткан илимин, мазхабын, акыйдасын ошондон текшере алабыз. Бул киши 10-табакадан экен. Ал деген нерсе кибару ахидин атба, табииндердин алгандардын чоңдорунан экен, бирок табииндерге жолуккан эмес, табиинди көргөн эмес, табииндерден илим алган. Ахмад ибн Хамбалга окшогон. Ахмад ибн Хамбал төртүнчү мазхабтын башчысы, ушул экөө замандаш, илимде баягы үзөңгүлөш аалым болгон Ахмад ибн Ханбал. Ошон үчүн имам Бухари рахматуллахи алейхи дагы могу Сахих китебин, Жамиу Сахихти жазгандан кийин өзүнүн устазы Ахмад ибн Хамбал, азыр төртүнчү мазхабтын башчысына көтөрүп барган. «Мен мынау китепти жаздым, устазым, бир сыйра карап бериңиз» дегенде, карап чыгып, бир канча хадиске «Мен ушул хадиске макул эмесмин, менин көз карашымда бул алсыз» деген десе, имам Бухари айткан: «Аллах ыраазы болсун, сиздин көз карашыңызда алсыз болсо, менин көз карашымда бул сахих» деп. Себеби экөө тең баягы 400-жылдын ичинде айтабыз го. 400-жылга чейин Куран, хадистен өкүм алганга аалымдардын мүмкүнчүлүгү болгон, хижраттын 400-жылына чейин, башкача айтканда, төртүнчү кылымга чейин. Ошол мезгилде мужтахид мутлактар көбүрөөк чыккан, аларга мүмкүн Куран, хадистен түз өкүм алганга. Ошого имам Бухари рахматуллахи алейхи көргөздү, кабыл албады. «Мен дагы сендей эле аалыммын», — деди. «Бирок бир сыйра карап бериңиз, устазым катары», — деди. Ичиндеги хадистер ошол бойдон калды. Караңыз, тасхихул хадис ва тадифу амрун ижтихадиюн. Хадистерди сахих кылуу, анан алсыз кылуу адамдын ижтихадына. Бирөөнүн көз карашында ал сахих болушу мүмкүн, башка бирөөнүн көз карашында ал алсыз болуп калышы мүмкүн. Ушул эле хадистер, Бухаридин ичиндеги төрт же алты хадиске имам Бухари сахих деген, Ахмад ибн Хамбал алсыз деген. Ошого ханафи мазхабда биздин бир далилдер келип калса, аны сен кыйкырып чыкпа: «Бул хадисиң алсыз экен». Ал сенде же болбосо сен ээрчиген адамда алсыз, Абу Ханифада ал алсыз эмес. Ошого баардык адам сени ээрчиш милдеттүү эмес. Биз Абу Ханифаны ээрчип атабыз. Абу Ханифанын көз карашында сахих болгондукча, ошондон өкүм чыгат. Ушундай маселе. Бул киши Ахмад ибн Хамбалдын замандашы болгон экен. Хижраттын 252-жылы, хижраттын 252-жылы бул дүйнөдөн өткөн экен. 400-жылдын ичиндегилерди айттыкпы, жанагы мужтахид мутлак болгонго мүмкүнчүлүгү бар аалымдар. 96 жашында бул дүйнөдөн өткөн экен. Бул киши Ибрахим, Якуб бин Ибрахим бин Касирден бүтүндөй хадис китептерин риwаят кылган. Бухари, Муслим, Абу Дауд, Термизи, Ибн Мажа, баардыгы риwаят кылган. Бул ушул имам Бухаридин устазы Якуб ибн Ибрахим. Андан кийин Якуб ибн Ибрахим эмне деди? قال حدثنا ابن Улайя. Ибн Улайядан уктум дейт. Бул Якубтун устазы. Ибн Улайя, Улайянын баласы дейт. Хадис илиминде эгерде устаздардан илим албаган адам болсо, Ибн Улайяны тарыхта таппайт. Себеби Улайянын баласы деп коет. Аты ким экенин эч ким билбейт. Аны устаздардын астында окусаң, анан устаздар мунун аты мынандай, мынандай деп айтып берет. Ибн Улайянын аты Исмаил ибн Ибрахим бин Миксам ал Асади деген өзүнүн аты. Исмаил ибн Ибрахим бин Миксам ал Асади. Баласынын аты Бишир экен, Абу Бишир деп атасы менен куниясы, баласы менен кунияланган экен. Бул киши басралык. Ирактык, Басрадан болот. Өзү асылы Куфадан болот. Куфалык болуп, Куфадан Басрага көчүп кетип, кийин басралык деп калган, түгү каяктан? Куфадан болот. Ал-Ма'руф би Ибн Улайя. Мухаддисиндердин, аалымдардын арасында Ибн Улайя деген лакап менен белгилүү. Ибн Улайя бул энесинин аты болгон экен. Улайя апасынын аты экен. Ошондон улам Ибн Улайя деп аталынып калган экен бул киши. Ушуну өзү жаман көрчү экен. «Мени Ибн Улайя деп айтпагыла. Менин атым Исмаил, атам аты Ибрахим». Ибн Улайя ушундай бир салиха, ушундай аял болгон экен апасы. Ошол Басрада өзүнүн магазиндери бар, башкалар бар, көптөгөн адамдарга жардам берген. Анан жанагы бизде деле коммерсант аялдар болот го, бизде Алтын эже деген бар айылда. Алтын эжени баардык тааныйт. Анан кимдин баласы? Алтындын баласы дейт. Атасы Алтын эжени баары тааныйт. Кимдин баласы? Алтын эженин баласы. Анысы бул дагы апасы ушундай белгилүү болгондуктан, өзүнүн аты Исмаил, сонун аты экен, атасынын аты Ибрахим экен. Бирок элдин баары Ибн Улайя, жанагы Улайянын баласы деп айтат экен. Бирок ушуну Исмаил ибн Ибрахим жаман көрчү экен. «Мени Ибн Улайя деп айтпагыла». Бирок айтпагыла десе деле, элдин баардыгы Ибн Улайя деп, имам Бухари деле Ибн Улайя деп риwаят. Себеби адамдарга ошол сиңип калган, ошону билип калган. Эгерде Исмаил ибн Ибрахим десе, адамдар тааныбай калып, ошонун себебинен хадис алсыз болуп калбасын деп, кой, Ибн Улайя тааныбы, жаман көрсө деле, мен Ибн Улайя деп айтамын деп, не имам Бухари да бул жака. ибн Улейя деп айтып койду. Хатта бул Исмаил ибн Ибрахим айтты экен: кимде ким мени Ибн Улейя деп айтса, мени гыйбат кылыптыр, кыяматта ошону кармайм деп. Эми илгери ушундай болгон: бирөөнү апасынын аты менен чакырылса, көбүнчө жанагы зинадан болгондор ушундай кылган экен да. Атасы белгисиз да, ким баласы, тигинченин баласы деп, ошондон уламбы. Бирок мен тарых китептеринен издеп көрүп, Ибн Улайя эмне себептен ушул өзүн Ибн Улайя деп чакырышын жакшы көрбөгөндүгүн себебин таба албадым. Ошол менин атым Исмаил, атам аты Ибрахим, ушу менен чакыргыла деп эле өтүп кеттим бечара. Себеби илгери ошол ата теги жокторду апасы менен чакырылган дейт. Эми бул эреже эмес, жалпы эреже эмес. Жада калса имам аз-Захаби рахматуллахи алейхи өзүнүн Сияр аламун нубала деген үлкөн чоң китеби бар. Устаздарыбыз айтат: кимдин үйүндө Сияр алам нубала жок болсо, а мен өзүн талибил илммин деп айтпай эле койсун. Ушунчалык жакшы китеп, берекелүү китеп, аалымдардын өмүр баяны жазылган. Аалымдардын өмүр баяны, ол китепти окусаңыз, өзүңүздү өзүңүз ошол аалымдарга окшоткуңуз келет. Алардын өмүр баянын окуп, алардын ибадатын көрүп, адам мотивация алат. Жана бизге адамдар мотиватор болуп кетти го, чыгып алып эле мотивация берип койгон. Китепти окуш керек. Бизде эң жакшы мотивация бул аалымдардын өмүр баяны. Аалымдардын өмүр баянын окусаңыз, ошол жерде алардын ибадаты, алардын кылган ихсандары эми толуп турат. Ошол имам Захаби рахматуллахи алейхи ушу Ибн Улейянын, башкача айтканда Исмаил ибн Ибрахимдин өмүр баянын жазып атып, ушул жанагы ким мени Ибн Улейя деп айткан болсо, мени гыйбат кылыптыр, кыяматта кармайм дегенине жооп иретинде айтып, мынчалык эмес, Ибн Исмаил, мағфира, мени кечиресиң, бирок эми мынчалык эмес, биз көнүп калдык, эми элдин баардыгы Ибн Улейя деп калды. Эми кудай урбадыбы, эми Ибн Улейя десек эле, Исмаил ибн Ибрахим биздин баарын мени гыйбат кылдым деп кыяматта кармаса, кыйын болот. Эми мынчалык эмес, эми намыстанба бул нерсеге. Сахабаларды деле апасы менен, апасынын аты менен чакырган сахабалар бар го, сен анча эле капаланасың, мында айып жок. Сенин аалым экендигиңде шек күмөн жок, сенин атаңдын Ибрахим экендигинде шек күмөн жок. Бирок эми эл ушу менен көнүп калды, коркуп атат мухаддистер. Эгерде Ибрахимди Ибн Улайян, Исмаил ибн Ибрахим деп койсо, мен тааныбаймын, сен тааныйсың, сен тааныбайсың, эми белгилүү эмес да. Ошонун себеби менен хадис алсыз болуп калышы мүмкүн да, белгисиз, бул ким экенин билбейбиз деп. Ибн Улайя десе баары билет. Ошондон улам айтат дагы, Аз-Зубайр ибн Сафия деген жана башка сахабалардын өмүр баяндарын аттарын алып келген имам Захаби. Мына толук тура сахабалар бар, энесинин аты менен чакырылган. Эми сен анчалык эле намыстанба деп имам Захаби Сияр алам нубала китебинде ушундай деп айтат. Эми ошондон улам болсо керек, эми баардыгыбыз эле Ибн Улайя деп, хадис китептеринин баардыгында эле Ибн Улайя деп эле келет. Биз да ошонун негизинде Ибн Улайя деп айтып атабыз. Себебине карасаңыз, мынакей: حدثنا إبراهيم قال حدثنا ابن علي деп имам Бухари деле мына ушундай кылып баяндаган. Ибн Улайя бул басралык деди, өзү Куфадан. Бул киши сикатун хафиз, экинчи мартабадагы илими өтө ишеничтүү аалымдардан, сегизинчи табакада. Сегизинчи табака дегени атба табииндердин орто атба табиин, табииндердин ортосу болуп, Ибн Уяйна деген чоң аалым бар, Ибн Улейя деген аалым бар, ошолорго окшош эле. Дагы башка Ибн Улейя деген дагы бар, мындан башкачы. Мына ушулардын табакасы. Шуъбат ибн Хаджаж деген чоң мухаддис аалым болгон. Шуъбаны адамдар айткан, укканда, эмне бул ушунчалык күчтүү аалым Шуъба, амирул муминин фил хадис, хадис илиминдеги момундардын падышасы дечкен Шуъба. Ошол Шуъбат ибн Хаджаж. Ибн Улайя боюнча эмне дейт? Сейидул мухаддисин, мухаддисиндердин эң урматтуусу деп эскерген. Амр ибн Зурара деген шакирти болгон экен Ибн Улайя. Амр ибн Зурара деген. Мендей Ибн Улайянын өзүнүн шакирти дагы айтат Ибн Улайя депчи. Көрүп калган элдин баардыгы. Өзүнүн шакирти айтат: мен Ибн Улайя устазымдын жанында 14 жыл мулазама кылып, илим алып жүрдүм, бир дагы жолу күлгөнүн көргөн жокмун. Себеби кээ бирки аалымдар өздөрүнө ушундай милдеттеме алып алган, кээ биркилер айткан: Акса мечити капырлардын колунда турганда мен кантип күлөм деген. Мүмкүн бул киши дагы мен кыяматта барып Аллахтын астында кантип жооп берем, кантип бейишке кирем, кантип бул жашоодогу кылган амалдарыма жооп берем деп күлбөсө керек. Бул кишини 14 жыл Амр ибн Зурара мен жанында илим алып жүрдүм, 14 жыл бир да жолу күлгөнүн көргөн жок. Имам Захаби рахматуллахи алейхи буга дагы айып коюп, Сияр Нубала деген ат-табассум, күлүү, жылмаюу пайгамбарыбыздын сүннөтү. Кичине күлүп койгон зыян эмес. Каткырып күлбөш керек. Каткырып күлүү жүрөктү карартат. Каткырып күлүү жүрөктү карартат. Бир жолу күлдүңүз, эки жолу күлдүңүз, кийин көрсөңүз сырттан караган адамга өтө жаман көрүнөт каткырып күлгөндөр. Пайгамбарыбыз дахика, табассама, бир аз жылмайды, бир аз күлдү үнүн чыгарып, бирок пайгамбар деп каткырып күлгөн эмес. Себеби адепсиздикке жатат, жүрөктү карайтат. Эми жылмайып коюу, кичине көңүл неме кылып коюу. Пайгамбарыбыз айтып атпайбы, саллаллаху алейхи вассалам: табассум ала ваджхи ахик садака. Өзүңүн бир тууганыңын учурашканыңда жылмайып коюу садака дейт. Эми бул киши өзүнө ушундай милдеттеме алган экен. Кахкаха ушунчалык каткырып күлүү жаман экендигин бир гана ханафи мазхабында намазды каткырып күлсөң, орозоң да, дааратың да, намазың да бузулат. Башка мазхабтарда жок. Бизди айыпташат го ханафи мазхабтагылар: силер хадистер турса кыяс кылып башка нерсеге салыштыра бересиңер, хадиске амал кылбайсыңар, кыяска сала бересиңер. Кыяс деген салыштыруу. Анан биздин ханафилер жооп берет: мынакей, мынау хадисте каткырып күлүү кыяска салып салыштырам десеңиз, сыртта жүргөн каткырып күлсөңүз, дааратыңыз сынбайт. А туурабы? Сыртта жүргөн адам каткырып күлсө, даарат сынабы? Сынбайт. Бирок намазда сынат. Биз кыясты колдонгон жокпуз. Ушул боюнча хадис келиптир. Ошол хадистин негизинде ким намазында каткырып күлгөн болсо, дааратындагы, намазында кайтарсын деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намаз окуп атса, бир көзү азиз келе жатат экен. Ошол мечиттин жанында кичине хауз, кудукча бар экен, баягы суу топтойт. Анан жакындап келе жатканда баягы таягына жакшы илешпей калганбы, кудукка түшүп кетти. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен намаз окуп аткандар каткырып күлүп ийишкенде, намазды бүткөндөн кийин ким каткырып күлгөн болсо, дааратында, намазында кайтарсын. Биз ушул жерге салыштыруу, кыяс деген нерсе. Каткырып күлсөң, сыртта намаз бузулбайт, орозо, даарат бузулбайт го. Намазда деле бузулбаш керек болчу да. Жок, бизге хадис келди деп салыштыруу, кыясты таштап, хадиске амал кылдык. Хадисте пайгамбарыбыз күлгөндөр намазын кайтарсын, дааратын кайтарсын деди хадисте. Бул хадис мурсал хадис. Мурсал хадисти айтып эле жүрөбүз. Табиин кала наби саллаллаху алейхи вассалам деп айткан хадис. Кээ биркилер бул хадисти алсыз, ханафилердин бул сөзү туура эмес дейт. Биз сен да алсыз. Ханафилерде бул кауи, күчтүү. Фукахалардын бардыгында мурсал хадис хужжат, далил. Ошондой. Ибн Улайя каткырып күлмөк түгүл, жылмайып да күлчү эмес экен. Бул киши 193 жылы хижраттын бул дүйнөдөн өткөн, 83 жашында. Ибн Улайя. Андан кийин Ибн Улайя айтат: "Кала хаддасана Абу Ан Абдилазиз ибн Сухейб. Андан кийин ал Абдулазиз ибн Сухейб деген адамдан риwаят кылат. Анын аты Абдулазиз ибн Сухейб Гунани, гунандык болгон экен, көзү азиз болгон экен бул киши. Кээ биркилер айтат, төрөлгөндө эле көзү азиз болуп төрөлгөн. Басралык, төртүнчү табакада. Ал усто минат табиин, орто табииндерди ээрчигендер, орто табииндерден бир аз төмөн. Көпчүлүк хадис риwаяттарын кибар табииндерден риwаят кылат, чоң табииндерден хадистер риwаят кылат. Зухри, имам Зухри, имам Катада ибн Диамага окшогон. Ушулар баардыгы бир заманда жашаган, бир тепкичтеги аалымдар. Андан кийин Ахмад ибн Хамбалдын баласы Абдуллах ибн Ахмад ибн Хамбал атасынан риwаят кылып: «Саалту ан аби», мен өзүм атаман сурадым, ан Абдулазиз ибн Сухейб даражасы кандай деп сурасам, ал айтты: «Сикатун, сикатун». Жанагы экинчи мартабадагы сөзү кымтыксыз кабыл алат деген аалымдардан. Бул киши хижраттын 130-жылы бул дүйнөдөн өткөн. Бүтүндөй хадис китептери, кутубу тиса, бул аалымдан риwаят кылат. Андан кийинки сахаба Анас ибн Малик радиаллаху анху. Анас ибн Малик боюнча көп эле риwаят кылганбыз, көп эле өмүр баян айтканбыз. Анас ибн Малик ибн Надр ал Ансари, бул мадиналык болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кызматчысы. Апасы 10 жашында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга алып келип, кызматчы кылып дайындаган. 10 жашында алып келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кызматчы кылып даярдаган. Пайгамбарыбыздын кызмат кылып жүрүп, Анас ибн Малик радиаллаху анху айтат: «Мен 10 жыл кызмат кылдым, пайгамбарыбыз бир да жолу бул нерсени эмнеге мындай кылдың, бул нерсени эмнеге кылбадың деп айткан эмес». Адамдар ушундай, биз тарбиялуу болушубуз керек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын адеп ахлагынан адептенишибиз керек да. Колубузда иштеген адамдарга, балдарыңызга, аялыңызга, эгерде чоң фирмада иштесеңиз, ошол кол астында иштеген кызматчыларга, президент болсоңуз, кол астыңыздагыларга, депутат болсоңуз, өзүңүздүн помощниктериңизге, муфтий болсоңуз, зам муфтийлериңизге жакшы мамиле. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бизге үйрөткөн адеп ахлагы. Эч качан сизди эстеп атат элек да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 10 жыл кызмат кылып, кызматчыны, биз көбүнчө кызматчы эмес, аялыңды кандай кагып саласың? Тамагың бир аз жакшы болбой калса, туз азыраак болуп калса, кийимиң үтүктөлбөй калса, аялыңды, аялың негизи кызматчың эмес сенинчи. Кызматчы деген бул башка нерсе, сенин кызматыңды атайын. Ал пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кызматчысына ошентип айтпаган болсо, биз колубузда иштегендерге, аялыбызга, бала чакабызга эмне жакшы мамиледе болушубуз керек экен. Бул ушул Анас ибн Малик радиаллаху анху 10 жыл кызмат кылган, 92 жашын, хижраттын 92-жылы, кээ бирде 93-жылы 100 жаштан ашып, анан кийин бул дүйнөдөн өткөн Анас ибн Малик. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын дуасы, дуа кылган экен: «Сен көп жашап, эмне, көп балалуу бол» деген. Балдар болчу. Бир риваятта пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын таягы чапаны менен кошулуп көмүлгөн дейт. Башка бир риваятта пайгамбарыбыздын бир тал чачы болгон экен Анас ибн Маликте, тилинин астына салып, ошо менен көмүлгөн экен. Кара, пайгамбарыбызга болгон сүйүү, пайгамбарыбызга болгон махабба. Ошондо сурашкан экен: «Эмне себептен ушундай иш кылып атасың?» десе, «Мен кыяматта барган ушуларды кармап, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жанына барып, эй Расулулла, мен сенин жаныңда 10 жыл кызмат кылдым эле деп барам» деген. Себеби алардын жүрөгүндөгү сүйүү пайгамбарыбызга болгон эмне болгон? Күчтүү болгон. 100 жаштан өткөн экен пайгамбарыбыздын дуасынын фазилети менен. Анан ал Анас радиаллаху анху кала, кала набийю саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейт: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه. لا يؤمن أحدكم. Өткөнкү сабагыбызда айтканбыз, силердин ыйманыңар толук болбойт. Эмесе бул сөздү, хадисти түздөн түз которсок, ла ю'мин, силердин бирөөңөр да мусулман болбойсуңар деп маани которгон. Бирок аалымдар ла ю'мину ахадукум, силердин ыйманыңар толук болбойт. Хатта акуна, мен силерге ахабба илейхи, эң жакшы көрүнмөйүнчө, мин валидихи, ата энесинен дагы ага жакшы көрмөйүнчө мен, ыйманыңар толук болбойт дейт. Эмне себептен ата энени айтты? Өткөнкү сабагыбызда айтканбыз, ата эне балага эң улук нерсе, эң улуу нерсе. Ата энеси бар адам ушундай бактылуу инсан. Качан адам ата энесин жоготкондо гана кадырын билет. Канча адамдар ата энеси бар, мүмкүн жумалап алар менен байланышпайт. А бизге окшоп ата энесинен айрылгандар атамдын жанында сааттап отурсам гана дейбиз, мүмкүнчүлүгүбүз жок. Ата энеси бар инсандар ата энеси бар мезгилде аны урматын жайына коюп коюш керек. Эми пайгамбарыбыз айтты, ата энеңен да мени жакшы көрмөйүнчө ыйманың толук болбойт деди. Оор маселе. Себеби ата энең сага тарбия берип, бул дүйнөгө келишиңе себепчи болгон заттар. Бирок кыяматка барганда ошол ата энең сенден качып калат. Бирок пайгамбар сенден качпайт. Пайгамбар биз үчүн, сиз үчүн уммати, уммати, менин үммөтүм, бир да үммөтүм тозокко кирбесин деп кетти. Пайгамбарыбыздын ата энебизден да артык сүйгөндүгүбүз бул ата энебизге болгон сүйүүбүзгө зыяны тийгизбейт. Канчалык пайгамбарды жакшы көргөн сайын ата энеңге болгон сүйүүң ушунча болот. Себеби пайгамбар бүтүндөй хадисинде ата энесине урмат кылууга бизге таалим, тарбия берген. Жада калса бирөө мен ата энемди ыйлатып коюп келдим, Кудай жолунда согушка барам дегенде кайт дейт. Кудай жолунда согуш эң жогорку ибадат. Дин душмандарына, жерди басып келгендерге каршы чыккан согуш эң улуу ибадат. Бирок ошондо дагы ата энең нааразы болсо, кайт ата энеңге. Себеби пайгамбарды сүйсөң, ата энени кантип урмат кылууну бизге үйрөтөт. Канчалык пайгамбарыбызды жакшы сүйсөк, ата энебизге болгон сүйүүбүз андан да жогору. Себеби ата энебизге болгон сүйүү, пайгамбарыбызга болгон сүйүү ата энебиздин сүйүүсүнөн жогорураак болсун дегендиги болгону сенин ыйманың толук болсун деп атат. Пайгамбарыбызга сенин сүйгөнүң кереги жок. Сенин ыйманың гана толугураак болсун. Мен сага муктаж эмесмин. Сен мага муктажсың. Ошол үчүн ыйманың толук болуш үчүн мени ата энеңден жакшы көрүп кой, ыйманың толук болот. Ата энең, ошол ата энеңе болгон жакшы көрүүң ошол бойдон. Ва валадихи, жана өзүңдүн балаңан да мени жакшы көр деп. Ушундай абал болот, балаң сени укпай калат го. Балаңды жакшы көрүп, ошонун айтканын, дегенин алып бере бергин, сага чоң ажыр. Баланын айтканын кылсаң, ал сага рахмат, ата, ушунчалык мага жакшы кылып атасың, мен сенин айтканыңды кылам дебейт. Гарантия ошо. Балаңа канчалык жакшы мамиле кылган сайын, ошончолук сенин сөзүңү укпайт. Демек, биринчи очередте пайгамбарды койсок, пайгамбарыбыз балдарды тарбия кылууну үйрөтөт. Балдарыбызга туура тарбия берсек, анан кийин балдар бизди уга турган болот, иншалла. Бул жерде берки хадистен айырмачылыгы ваннаси ажмаин, жана бүтүндөй адамзатынан мени артык көрдү. Себеби адамзаттан пайгамбарыбызды артык көргөнүбүз ушу адамзаттын баардыгынын бейишке кирүүсүнө өзүнүн өмүрүн, жанын сарптаган пайгамбар да. Эгер пайгамбарды сүйсөң, бүтүндөй инсанды сүйгөндөгү барабар болот. Себеби инсандар анын арасында жакшы бар, жаман бар, бирок пайгамбарды сүйө бер, иншалла. Бул деген нерсе бүтүндөй адамдардан пайгамбарды жогору кыл дегени, мени эч бир нерседен төмөн койбогун деген. Ошондо гана сенин ыйманың толук болот деди. Бул хадисти имам Муслим рахматуллахи алейхи эки жерде, 168, 169-хадис менен имам Муслим риваят кылды. Демек, муттафакун алейхи хадис. Андан кийин имам Ахмад өзүнүн Муснад китебинде 1214-хадис менен риваят кылыптыр. Саллаллаху таала хайра халқихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Сабагыбызды ушул жерден токтотойлу. Тияк суроолор келип калыптыр, суроолорго жооп берели, иншалла. Эми кээ бирки неме сабакты ушундай кичине кеңирээк кылайлы, адамдарга ушул хадистин маңызы тереңирээк жетсин деп кеңирээк сабак кылабыз. Бир деп окуп өтүп кетсек, өтүп кете беребиз. Хадисти, ар бир хадиске токтолбой, ар бир хадистиге терең киргенге аракет кылайлы деген максат.